Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Кутмандуу кечиңиздер менен интеллектуалдар айымдалар. Бүгүн 8 февраль 2026 жыл элтерди билерман ордо кышкы сериялар 5-тур. Мен бүгүнкү оюнду ачык деп жарыялайм. Бүгүн телекөрүүчүлөргө каршы Ырыскүл Сатилова жетектеген команда биздин ордого келген. Команданы анда ордого чакырууну баштаймын. Демек, бүгүнкү 5-турда Айпери Көчкөнова команданын мүчөсү, 3-курс Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин студенткасы. Экинчи катышуучубуз Асылбек кызы Биби Мариям, ушул эле университеттин студенткасы. Үчүнчү катышуучубуз Талайбек кызы Мавлюда, 3-курс, ушул эле университеттин студенткасы. Төртүнчү катышуучубуз Байыш Маматов, Ош мамлекеттик университетинин 3-курстун студенти, программист адиси боюнча учурда окуп жатат. 5-чи катышуучубуз Канатбек Равшан уулу, команда мүчөсү. Жана Ырыскүл Сатилова. Команданын бүгүн Ырыскүл жетектейт, 1-курста окуйт Кыргыз Өзбек университетинде. Мына ушул команда урматтуу телекөрүүчүлөр бүгүн Премьер Лигага ат салышуу үчүн келишкен. Ырыскүл айым, командаңыз оюнга даярбы? Мандайыңыздар жакшыбы? Сизден экөөбүз сөз оюн баштап алалы. Саламатсызбы, урматтуу алып баруучу жана урматтуу көрүүчүлөр. Даярдыгыбыз мыкты, буюрса жеңиш менен кайтабыз деген ойдобуз. Команда бир кол чаап коелу. Команда бүгүн Премьер Лигага чыгуу үчүн дагы бир жолу ойнойт. Күзгү серияда тилекке каршы команда жеңилип калган. Эми бүгүнкү оюн кандай болуп көрөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин оюнга суроо жөнөтүүнү уланта берсеңиздер болот. Биздин дарыгер дос шаары Алмек Таткар көчөсү 330. Өнөктөштөрдү айтып кетели. Адаттагы эле Барбол кондитердик фабрикасы адал таттуу дайыма жаңы гана сиздерге ийгилик каалайт. Дагы бир өнөктөшүбүз бул Таев костюм сүкөнү сиздерге жана телекөрүүчүлөргө ийгиликтерди каалайт. Анда оюн башталды, эсеп 0-0, 1-чи раунд. 1-чи раундга стартыбыз. 1-чи раунд. Бүгүн команданын жетекчилиги Ырыскүлдүн мойнунда. Буга чейинки оюнда Канатбек өзүн сынап көргөн. Бүгүн Ырыскүл команданы алдыга жетелеп чыга алабы? Ишенимди актай алабы? Көрөбүз. 1-чи раундда сиздерге каршы Сабира Ахмедова, Ташкент шаарынан суроо жөнөткөн көрөрманыбыз. Экранга көңүл бурабыз. Кесел көгүшкөндөр, каргалар кайсы жактан келип калды деп ойлоп атасыздарбы? Суроону окуйм. Көпчүлүк компаниялар реклама берүү менен бирге маркетинг тармагын аябай мыктылап, бизнесте алдыга карай өсүүгө аракет кылат. Бул компания, же болбосо ушул ишмердүүлүктү жүргүзгөн компания өзүнүн продукциясын иштеп эле чыгарбастан, ал продукция менен дагы бир кызматты аткарышат экен. Ушунчалык жогорку деңгээлде өздөрүнүн жумушун так аткаргандыгы үчүн кээде канаттуулар дагы жаракат алып калышы мүмкүн экен. Экранда көрүп турган канаттууларды мисал кылсак болот. Демек, бул компания сиздерге суроо, эмне продукция чыгарышат? Минута кетти. Андан башка дагы идея. Андан башка варианттарды менен башта да. Может, просто Моюн менен башын карасаңыздар, ошондой болот. жок, ал ушу бир нерсе болгонуна байланыштуу. Одан башка вариант да. Ушул суроо дагы болду да, өзүнүн ишин так аткарган үчүн деп, ушу жаныбарлар дагы жаракат алат деп. жок, ошол эмне үчүн болуп атат? Кандай продукциянын айынан ошондой калыпка келип атат деген. Өзүнүн ишин так аткаргандыгы үчүн. Телевизордагы жакшы эле вариант. Жок, андан башка дагы идеялар, башка варианттар. Балким ошо бийик имараттар болсо, мисалы барып, мындай учатканда бийик учат го, вот уруп алып өзүн айланып айтасызбы? Ветровая станция. Жок. Тоголо турган деп атасызбы? Колдонуп го. Кондиционер болушу мүмкүн. Вентилятор дейт эле. Вентилятор. Ушул деген сыяктуу бул келтат магачы. Дагы Жок, ого көп бар Дрондор деген да. сыяктуу.
ушундай болуп Анткени атабы? ошо өзүнүн продукциясы менен. Неме жакыныраак булат. Веб экрандар. Да, тоже. Веб экрандар ушунчалык качественный болгондугу Алда. үчүн аларды барып түзүп алат деп ойлоп атам. Мисалы Убактыңар бүттү, урматтуу команда. Ким жооп берет? Вентилятор. Деле жок. Жок, вентилятор. Ким жооп берет? Биринчисин Рыскүл? айтайынчы. Урматтуу алып баруучу, бул сурообузда Канат мырза жооп берет. Канат мырза, бул компания эмне продукция чыгарат? Эгерде монтип куштар дагы жаракат ала турган болсо, бул жерде эмне сыр бар? урматтуу алып баруучу бизге эки вариант келди. Ошо биринчиси катуу шамал берген Вентилятор. Анан экинчиси веб экрандар, мисалы. Чоң, мисалы ошто да чоң экран бар. Ушунчалык көздү алып койгон, же ушунчалык качественный болгондуктан куштар да ошону байкабай сүзүп калышы мүмкүн деген сыяктуу вариант келди. LED экрандарбы? Качественный ойлоп атам. Бир мисалдап бериңчи, кандай? Ушунчалык тунук көргөзөт деген. Түшүнүктүү. Жооп кабыл алынат. Туура жооп. Бул компания айнек чыгаруучу компания. Жана ошол эле учурда айнек тазалагычтарды дагы өздөрү жөнөтүп берет. Айнек ушунчалык тунук болгондуктан, Канат мырза, экран эмес, LED экран эмес, айнектерден тосук экендигин байкабай калып, канатуулар тумшугун уруп, башын уруп, айтор мойнун сындырып алган учурлар дагы бар экен. Эмне үчүн бул вариант сиздерге келбеди, мен түшүнбөдүм. Эсеп 1-0. Эсеп 1-0. Сиздерде бул вариант бар беле? Айнек Изилесе чыгат. Жок. ойлантат экинчи раунд. Экинчи раунд. Экинчи раунд. Тургандардын көпчүлүгү тапкандай бир ишараларды көрсөтүп калды. Азыр биринчи суроону Нурбай Чолпонбаев Ош шаарынан силерге каршы суроо берет. Сиздерге суроо. Ислам тарыхындагы белгилүү алымдардын бири Хасан аль-Басри бир күнү баратса жолдо жаназага туш болот. Бир маркумду узатып жаткан жаназага туш болот. Ал жерде адамдар ыйлап жаткан болот жана эмне болду деп сураса, ушундай булар өткөн адамга ыйлап жатат деп жооп беришет экен. Ошону Хасан аль-Басри айтат экен. Урматтуу аза күтүп отургандар, ыйлап отургандар, сиздер көзөтүп кеткен адамга ыйлабагыла. Маселе алында эмес дептир. Силер өзүңөр ыйлагыла, эми өзүңөр үчүн ыйлагыла дейт экен да. Таң калышып, неге деп сурашат экен. Ошондо Хасан аль-Басри айтат экен, каза болгон адам силер көрө элек 3 нерсени көрүп бүттү дейт экен. Биринчиси, бул адам өлүм даамын татып бүттү. Силер көрө элексиңер аны, тата элексиңер. Экинчиси, бул адам жан алчу периштенин дагы жүзүн көрдү. Сиздер көрө элексиздер. Жана үчүнчүсү, эмне деши мүмкүн. Силер дагы аны мындай көрө элексиңер дегенде. Кетти минута. Кабырдагы азап жана башка кайсы идеялар бар? 3 нерсени көрүп бүттү дейт. Биринчиси өлүм, Биринчиси өлүмдүн даамы дейт. экинчиси жан алуучу. Өзү каза болгондон кийин балким кандай эме Экинчиси болгондо? жан алуучу дедің, Экинчи жан алуучу, Үчүнчүсү үчүнчүсү кабыр азабы. Кабыр азабы жана дагы кандай идеялар бар? Сурак да, мисалы. Мисалы, же тозокко же бейиске деп. Сурак. Жок, ошо ал кабырдагы ошо сурак жана Ошо сурак Жок, ана кабыр азабы дегенде берет негизи. периште көрүп атпайбы, экинчиде ал экинчи. ал периште, ал жан алуучу периштени көрдүп атат. Кабырдагы периште башка да. Жок, ошол эле тура болот. Кабыр азабы. Сен ушул үчүн Жок, өзүңөргө ойлонго ушул экөөнөн кийин Ошол үчүнчүсү ушул кабыр азабы Ошол болот да. мен да ойлодум. От кийин силер өлүп Балким калсаңар эле. ал өзү каза болгондон кийин кандай өзүнөн кийин эми баары асмандан көрүп турат да. Ооба, жакындарынан балким Жок. Кабыр азабы болуп жакыныраак болуп калды. кабар азабы Дагы жакыныраак башка болуп идея. калды, да башка идея. Кандай ой келип атат? Мага да ушу кабар азабы эле азыр жакын келип атат. Ошол эле бар да, бирок. Ошол Азыр бирлигиде токтолуп калып башыбыз керек да. Жок. Так ойлой эле. Ким жооп берет? Рысул ким жооп берет? Үчүнчү эмнени көрдү, силер көрө элексиңер деди. Бул суроонун жообу Байыш мырза айтып кетсе. Байыш Маматов. Биздин жооп кабар азабы деп ойлоп атабыз. Эмне ошондо? Азыркы учурда ошо кабар азабы келип атат да бизге. Ошо кабар азабындагы суроо жооптор да. Ооба. Ошону да кошуп коеюн. Жооп кабыл алынат.
Хасан Басри жөнүндө бир маалымат окугансыздарбы? Негизи мындай. Туура жоопду айтам. Үчүнчүсүн Хасан Басри айтып атат. Бул каза болгон адам же бейиш, же тозокко түшөрүн сезип бүттү. Ал эми силер аны сезе элексиңер деди. Бул жерде Байыш мырза айтып атат, бул кабыр азабын көрдү, силер көрө элексиңер деген ойду айттыңыз. Ушундайбы? Логикалык жактан алганда жакындык бар. Командага азырынча бир упай беребиз. 1-1. 1-1. Команда делегөөчүлөр менен экинчи раундда теңдешти. Ойлонат үчүнчү раунд. Үчүнчү раунд. Жандуу болуңуздар. Программист адистигинде окуйт экен Байыш мырза. Бул кесип өзүңүз жактырып алган кесиппи, Байыш? Ооба, өзүм жактырып алган кесип. Же аты негизи окуу дегенби? Жок, негизи өзүм IT тармагына кызыгам, ошол үчүн программист кесибин тандагам. Жакшы. Үчүнчү раунд силерге каршы Нурай Мусаева суроо берет, Токмок шаарынын тургуну. Кыргызда жакшы бир сөз бар. Айдын 15-и жарык, 15-и караңгы деген, Бул сөздү мындай туп-туура колдонгон бир кесиптин ээлери бар экен да, мындай туура түшөт экен ушул кесиптин ээлери, ушул сөзчү. Алардын аткарган жумушу чындыгында эле ушундай мааниде, ушуга туура келет экен. Керек болсо Украинада ушул кесип ээлерине таандык бир команда дагы бар экен. Украинада. Ал кайсы тармакта команда мен силерге айтпайм. Демек, бул сөздү кайсыл кесип ээлерине тиешелүү деп эсептесек болот. Айдын 15-и жарык, 15-и караңгы. Минута кетти. Мисалы 15 күн бир 15 күн караңгы жерде иштеп, 15 күн күндүзгө чыккан адамдар Мага барбы? бир эле барат кетет. Неме шахтер деген. Мен дагы. Жок, андан башка да идея бар эми. Клубтагы бар да, мисалы. Идея барбы? Клубтагы бар, ушундай сыяктуу көбүрөөк командалар, клубтар бар да. Башка вариант, мисалы шахтерден башка дагы. 15 күн ушундай иштейт. Балким 15 күн түн иштейт. Балким күндүз 15 Же ал күн. жакта мусулмандар бар деп койсоң. Жок, ушундай жакшы Дагы башка идея. Украинада кеңири Кемал барбы? Мына шахтерде иштеп турган. Мындай көрөк деген, мындай сурат талап көппү деген. Ооба. Анда Оюңуздар А башка варианттар карайлы эле Украинада. Украина. Жери чоң. 15 жарык, 15 караңгы. Не жумуш Ошондо шахтерлор Шахтер бирок могу Сомодукты баары карайт да аны. шахтер деген неме жакшы болду го дейм. Жок, Шахтер андан башка жакшы дагы вариант. ойлор. Ошо Украинада негизи шахтер деген да неме бар да, оюн командасы. Мына түзмө түзөтпөйбү? Сосын ким жооп берет? 15 күн. Ким жооп берет? Биздин командабыз менен келишип, мындай жоопко келдик. Биз буну Шахтер деп ойлойбуз. Жана Украинада Шахтер деген команда бар деп билебиз. Бул шахтерлор болчу, жок туура? Шахтер деген футбол командасы жөнүндө дагы сөз кетти. Бул жерде 2-1 эсеп. Команда бир упай алдыга чыкты. Ойнолгон 4-чү раунд. 4-чү раунд. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн 5-чи тур кышкы сериялар. Рыскүл Сатиловдун командасы Премьер Лигага катыша алыш үчүн аракет кылып жатат. Бул команданын курамында жаш курак салыштырмалуу өтө жаш команда. Бардыгы эле ушул клубда ойноп жүргөн, ойноп кеткен командалардын дээрлик баары ушул этапты басып өткөн десек болот. Бехруз Бердалов Ташкент шаарынын тургуну силерге каршы суроо берет. Тагын Маманов, Семет Амиретти баары ушул куракта келген болсо керек. Бир экинчи курс, биринчи курс дегендей. Бирок 17 жылдан бери ушул Сагын Маманов клубда ойноп келе жатат. 17 жыл. Канат мырза 17 жыл ойнойм мындан бул жагына деген сизде кепилдик ишеним бере аласызбы, мындай ишенип айта аласызбы? Мен дагы 17 жыл ойнойм деп. Негизи ниет бар негизи. Ниет бар. Ниет болсо эле, демек анда негизи мен Алматы албарчы, мен билерман ордодо Семетей ака менен Сагын аканы неме кылам да, Месси менен Роналдо элестетем. Футболдогудайчы. Өтө күчтүү оюнчу элестетем мен. экөө тең алтын топту алган. Ооба, эки тең алган. Бул экөөбүз тең мыкты билерман болгон. Эки тең билерман ордонун даражасын көтөргөн да булар. Алар футболдун даражасын көтөргөн ага. Туура айтасыз. Анда мен суроо өтөйүн. Авраам Линкольн, АКШнын президенти, дайыма балалыгы жана үй бүлөсү тууралуу мындай маалымат берүүдөн,
прессага айтуудан мындай тартынып жүргөн да ошол. Өз үй бүлөсү жөнүндө маалымат бергенди жактырчу эмес экен. Бирок 1860 жылга чейин Авраам Линкольндун өмүр баянын жарыялоо зарылдыгы келип чыккан. Мажбур түрдө жарыялаш керек болду анын өмүр баянын, анын ишмердүүлүгү тууралуу. Эмне себеп болушу мүмкүн буга? Кетти минута. Абрам Линкольн мисалы 1860 жылда атат го, ошол жылы өлгөн болсо, мисалы өлгөндө типа эмне иш кылды ушака чейин деп баарын айтышат го. Вот ошондой деп ойлоп калдым. балким бир какой-то бир должность алды. бир сыйлык алды дейсиңби? Может, Нобель сыйлыгын алды дейсиңби? Балким ошол үчүн дагы айтылдыбы же ошол бир чыгарма жазылдыбы? 1860 жылы өлүп калбады беле? Эгер ошол жылы өлгөн болсо, вот типа үй бүлөсү мындай үй бүлөдөн туулган, анан ошондой өлдү деши бир мүмкүн. ачылыш чыгарышы мүмкүн да балким. Айтырыз. Балким Ошол жылы бир ачылыш чыгаргандыр. Ачылыш чыгарса, бирок ага чейин айтпайбы анда? Ошо Уақыт ачылыштан бүтті. кийин билинген да балким. Алматы алып баруучу менин маалыматым жок. Бул суроонун жообун Мавлида эже жооп берсе. Эгерде маалымат жок болсо, кандай болуп калышы мүмкүн? Эмне үчүн бул өзү тууралуу маалымат берүү зарылдыгы келип чыккан 60-жылга чейин? Ошол акчага сүрөтү түшүрүлгөн үчүн, вот ошон үчүн маалымат берген деп ойлоп атам. Типа өзү жөнүндө маалымат болушу үчүн. Жооп кабыл алынат. Туура жооп. Бул Линкольн АКШнын президенти болуп жатса, демек 60-жылга чейин деп ата турган болсок, ал албетте президентке талапкерлигин койгон. Президентке талапкерлигин койгондон кийин ал жөнүндө маалымат болуш керек, туура Мавлида? Коомчулук Линкольндун ким экенин билиш керек. Айла жок, мажбур түрдө ал прессага өзү тууралуу үй бүлөсү тууралуу маалымат бериш керек болгон. Себеби эл билиш керек эле ал ким экенин. Көрдүңүзбү? Мына ошол себептен дагы 5-раунд. Жоо кеткенден кийин кылычты кынга салыш керек. Ким айтты азыр мен билдим эле деп. Мариям. Талабек Касымов Аран районунан силерге каршы суроо берет. 1770 жылдары кайра Америкага барат экенбиз. Америкада кагаз акчалар кадырын жоготуп, эл аларды мындайча айтканда отко жакканга гана колдонуп калган. Базарда алтын гана жүгүртүлгөн. Бул 16-кылымдын акыры жактары, жарымынан кийин болот. Бирок Бенджамин Франклин бир түн ичинде бул кагаздарга мындайча айтканда жан киргизип, аларды алтындан дагы баалуу кылып коет. Буга чейин ал коомчулукка, соодагерлерге кайрылып, ушул сөз айткан болот. Ошол замат эл базардагы алтын күмүшүн берип болсо дагы ушул кагаздарды кайра чогулта баштайт, купюраларды. Аябай зарыл, баалуу бир акча бирдигине айланып калат кайра элечи. Силерге суроо. Франклин эмне деп айткан болчу? Кетти минута. Соодагерлерге эмне деп айткан ал? Балким ушул алтын менен соода жүргүзө албайсыңар деген. Мындан ары кагаз акчалар Только кагаз акчалар иштетилет деген. Алтынды немеден алып койсо болбойт да, алтын немеси биринчи ордода. Негизи Бенджамин Франклин $100 акчасында сүрөтү неме болгон да. Ооба, Балким ошо өзүң киргизип туруп, мен акчаны будан кийин популярдуу болот дегенди. ошо мен сүрөтүм киргиздим Менин да. билигим жүрөт эми. Вот ошон үчүн Акчага өткүлөө деген майында балким айткандыр алтынды таштап деп. $100 ашык неме жок го, мисалы үчүн $200 эң жогоркусу 100 болот деген үчүн дагы. Балким менин ушул акчада купюрада өзүнүн сүрөтү болгондугу үчүн ушул акчаны иштетсе, балким ошол силердин соода тармагыңар жакшы болот деген ойду айттыбы же кандай болду? ошол менин оюмча ойлойт анда, типа менин билигим жүрөт. Вот бардыгы мен айткандай болот. Ошон үчүн мен силерге убада берем, типа акчага жүрөт дегендей болчу. Эми дагы билбедим. Мариям, жооп бересиз. Акчаны курс алмашкандар. Убакыт бүтү. Ким жооп берет?
соодагерлерге базардагы эмне деп айткан 16-кылымдын 70-жылы? Урматтуу алып баруучу, бул суроонун жообундагы Байыш мырза айтып кетсе. Байыш Маматов, себеби эмнеде? Себеби ошо алтынга тыюу салганго деп ойлойбуз. Кагаз акча иштеткиле деп. Доллар Түшүнүктүү. акчасын. Жооп кабыл алынат. Микрофон барбы ортодо? Сагын мырза, сизде кандай пикир бар? Урматтуу алып баруучу, менин оюмча бул жерде ошо кагаз купюралардан башка нерселер менен соода жасоого тыюу салган. Урматтуу алып баруучу, биздин вариантыбызга токтоло кетсек, биздин вариантыбыз боюнча Бенджамин Франклин өзүнүн долларларды алтынга байлап туруп, убакыт акча деп айткан. Түшүнүктүү. Биздин жооп ошол мезгилде алтын кендерин казуу өтө актуалдуу болгон. Ошондуктан алтын кендери же алтындар же баалуу таштар азайып баратат. Ошон үчүн акчага өткүлөө деген нерсени бергиси келдиби деп ойлодук биз. Түшүнүктүү. Туура жооп. Соодагерлерге басым жасаганымдын себеби да жөн эмес болчу. Соодагер соодасын кылып бүткөндөн кийин эмне кылыш керек өкмөткө, Канатбек? Ал салыгын төлөш керек, Бенджамин Франклин айткан, өкмөт мындан кийин салыкты алтын менен эмес, кагаз менен кабыл алат деген. Кагаз менен гана төлөйсүңөр. Кимде ким кагаз менен төлөбөсө, ал жоопкерчиликке тартылып камалат деген. Ушундай указ чыгарган. Көрдүңүздөрбү кантип мажбурлап атат элдич? Демек ошондон кийин ал кайра алтындын кадырын түшүрүп, кагаз акчаны жүгүртүүгө киргизип салган. Ошондон кийин доллар ошондон кийин күчөп кеткен да. Америкада. 3-2 эсеп. 3-2. Таалайбек Касымов Арамандан тергөөчү тарапка бир упай кош берди. 6-чы раундга старт беребиз. 6-чы раунд. Активный болуңуздар. Бул жерде Мариям, Айпери, 3-чү курс студенттери. Активный болуңуздар, жандуу болуңуздар. 1 минутта өтүп кетет. Болду, кайра кайтарылбайт ал. Ал кайра кайтарылбайт. Бектемир Исламов Ноокат районунан силерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар. Один дома киносундагы биринчи бөлүгүндө экен же экинчи бөлүгүндөгү Кевин менен кептер баккан аял бир театрдын балконуна чыгып, ошол жерден концерт көргөн бир фрагмент бар. Билесиздерби? Мавлюда. Бул кинону көргөнсүзбү? Эстедиңизби ошол жерде? Балконунан башын чыгарып экөөсү концерт көргөн учур бар да. Бул Нью-Йорктогу Карнеги Холл деген концерт залы. Дүйнөгө белгилүү, аябай чоң концерт залы. Ошол учурда деле кинофильмде белгилүү композитор Джон Уильямстын концерти болуп жаткан болот ошол Один дома кинофильминде. Мен мисал үчүн айтып атам муну. Бул концерттик зал тарыхында өтө таанымал адамдар концерт койгон жер болуп эсептелет. Энрике Карузо, Мария Каллас сыяктуу аябай чоң атактуу композиторлор концерт берген. Дээрлик бардык Американын президенттери бул концерт залына келип, ушундай концерттерди көрүп кетишкен. Улуу Британиянын премьер-министри Уинстон Черчилль дагы, Американын белгилүү жазуучусу Марк Твен дагы көрүүчү болуп келишкен. Мындайча айтканда тарых аябай бай. Эми силерге суроо. Бир жаш музыкант бала жолдо баратып, бир айымдан Карнеги Холл залына кантип барсам болот дейт. Анын колунда бир музыкалык бир аспап бар эле да. Дүйнөнүн менмин деген атактуулары гана ал жерде өзүнүн чыгармачылыгын көрсөткөн бул концерттик залга бул жаш баланын баратканын көргөн аял бул балага 3 жолу сөздү кайталады. 3 жолу. Ушундай кылсаң гана сен ал жерге чыксаң болот деди. Бая балага мындай шыктандыруучу бир сөздү айтты. 3 жолу окшош сөздү 3 жолу айтты да. Эми силерге суроо. Эмне деп айтышы мүмкүн бул жаш музыкант балага? Кетти минута. Көргөм дедиз, Балким болгондо ошол өзүнүн талантын ушул көчөдө көрсөттү Бала дедичи. 3 сөздү айтты дейт. Ошо не сөз дейт да? 3 жолу бир сөздү кайталады. Оку деген сыяктуу ушундай сөз айтты дейт. Адамдын баягы баланын кайсы музыка аспапты колдонгонун таап туруп анан айткан сөзгө. Балким ушул талантыңды көрсөт ошол жерден, анан өзү алып барат сени деп, балким. Ошол жердеги таланттуулар сени тартып алат.
дедиби? ошо балким президент болсоңчу, президент бол депчи. Типа президенттер көбүрөөк барган үчүнчү, может ошол жерге барып калса, сен эгер президент болсоңчу, ошол жерге сен амбициясына барасың дегендейчи. Анда окуу деши мүмкүн, анда окуу деши мүмкүн анда. ошо Окуу десе, десең президент болосуң да. жок Дагы башка вариант. типа варианттарды айтып бериңиздер башка окуу десе кетип кайсыйм да, анакай. жашына байланыштуу эмес балл. жашоосуна Чоңойгондо жашына кандай болушу мүмкүн, например Мисалы ал жака только баягы мындай известный адамдар келет деп атат. Ошо баланы салыштырсак эле бүт сөздү эмне деп кайталашы мүмкүн? Убакыт бүттү. Рыскүл, сиздер бонус алсаңыздар болот, ордодон жардам алсаңыздар болот, эгерде мына бир жооптон кыйналсаңар же жооп беришиңиздер керек. Урматтуу Ордо, жакын келиңиздер, жакын келиңиздер. У вас какие варианты? Кайтала. Аракет кылды. 3 жыл айтып жүрдүм. Кайтала деген сөз. Мисалы сөздү эмнеге кайтала дейт? Жок, кайталай берсең. Кайтала. Мына фраза чаксын себеп баягы кетип аткандачы мисалы асфаб менен кетип атсам мисалы кайтала ушуну кайтала деш мүмкүн. Чындап жакшы эле. Кайтала Же деген улан сөз. О, Америка болот го. Сиздерде Ордо жардам бүттү. Ким жооп берет Рыскүл? Равшан уулу Канатбек. Канатбек. Ордонун жардамы менен мисалы ошол жаш бала мисалы бир аспап кармап кетип аткан болсо, ал айтышы мүмкүн ошол аспабын кайтала же аракет кыл. Ушул сыяктуу мотивация сөз айтышы мүмкүн. Бирөөнө токтолуңуз. Ушул сыяктуу эмес. Ушул сөздү 3 жолу айткан деп. Кайтала. Орусчасы бар. Кайтала. Аракет кыл, максат кой, жет. Жооп кабыл алынат. Туура жооп. Сиздерде экинчи вариант жандуу болчу. Сен иштешиң керек. Андан кийин сен Карнеги холлго гана чыга аласың. Кайтала эмес, иштешиң керек деген сөздү айтканда жатканда аракет кылышың керек деген сөз жакын болчу сиздердикичи. 4-2. 7-чи раундга старт беребиз. Ватыкөлөгөнчөр бүгүн 5-чи тур. Сатило Рыскүлдүн командасы ойнуда өзүн сынап жатат. Премьер лигага чыгуу үчүн бул команданын экинчи оюну. Азырынча телекөрүүчүлөр 2 упай алды да. Буга чейинки оюнда Сайкалык Каныбековдун командасы 5 упай телекөрүүчүлөр тарапта болгондо, бирок жеңип кетти команда аракет кылып. Тынчтык Кубатбеков силерге каршы суроо берет. Миланда, Италиядагы шаар Милан. Уурулар бир банктан $100,000 жакын акчаны уурдап чыгышып, аларды кууган полиция кызматкерлеринен кутулуп кетишкен. Кутулуп кетүү шансы өтө аз болсо дагы булар кутулуп кетишкен. Эми сиздерге суроо. Бул уурулар ушундай бир ыкма колдонушкан. Эми сиздерге суроо. Кадимкидей эле күн жүзү болгон иш, мисалы. Кандай ыкма колдонгон булар? 1-2 кадам же болбосо бир жакын калган жерлерден качып чыгып кетишкен да мындай ыкма колдонгонда. Сиздерге суроо, кандай ыкма колдонушу мүмкүн булар? Кетти. Баягында тез жардамдын машинасы бар го. Вот ошондой да качкан эмеспи? Себеби всегда бар жооп берет го. Жок, жетейин деп атканда Эки кадам калганда да атат. Балким кеткен жанагындай. сыяктуу деген сыяктуучу. Балким бурулуп кетти, балким Миланда ыйык нерсе эмне бар? Ыйык бир нерсе барбы? Миландабы? Милан силер маалыматыңар боюнча. Ошол нерсеге келгендечи жана милиционер тотуп калды, алар не болуп калды. Абертлер өтүп кетти. Нерсе болгон да. Балким мен оймойчу, бирок кандай баары бир Ыйык нерсе болгон. Балким суу менен качып кеткен. ыйык эмне болушу мүмкүн Миланда, Милан боюнча. Күндүзү дейт. Мисалы бир неткен көлөкөсүнө баягы бир немеде барды го. Балким жана Секирүүткүнөн кийинки ошол эмне көлөкөсүн көрүп туруп бир нерсе, ыйык нерсе көлөкөсүн көрүп туруп Чыккан секирип калып кеткен да. Ошол сыяктуу да. Миланда не бар эле өзү? балким бала аларда церковь турабы? Христиан Христиан динин караша. Балким жанагы христиандар неме чалат го немени. Ошол убакыт болгондо Жок. Баягы Миланда ыйык мост жокпу? Бул ачылып жабыла турган мисалы Санкт-Петербург. балким үлгүрбөй калды. Вакыт бүттү, Рыскүл. Миланда.
Ким жооп берет? Бонус алсаңыз жооп бересиздерби? Бул суроонун жообун Мавлида жооп берсе. Саламатсызбы алып баруучу. Биздин оюбузча ошол кууп кетаткан жерде мындай бир ыйык жердин, ыйык нерсенин, Кудай деген санаган нерсенин көлөкөсү түшүп калып, вот ошодон улам машинасы токтоп мындай прям аны мындай типа көлөкөнүн үстүнөн мындай жүрүп кете алган эмес, ошол жерден ары кутулуп кеткен деп ойлоп атабыз. Ким жүрүп кете алган эмес? Артынан кууп кетип аткан Полиция полициялар. кызматкерлери Ооба. өтө такыба полициячылар экен, а? Мен ушундай түшүнөм да. Көлөкөсүнөн коркуп эле токтоп калса, өтө такыба полициячылар экен. Мен туура жоопту айтайын. Туура жооп $100,000 болсо, ушул үчүн камалып кетүү деле мындай алар үчүн бир намыс болгонбу? Эмне кылышкан булар? Булар акчаларды айнектен чачып салган жолгочу. Жолго чачып салганда адамдар эмне кылат акчаны көргөн адамдар? Жолго чыга калгандагы акчалар терип баштаган. Автомашинанын айдоочулары, элдер сапырылган акчаны көрүп туруп терип баштаганда аларды уруп кете албайт да. Токтошко туура келип калган. Тыгын пайда болгон, жана бул учурдан пайдаланып уурулар качып кеткен экен. 5-2 эсеп. 5-2. Телегөрүүчүлөр тарапка дагы бир упай беребиз. Олуттуу, балким бир кооптуу учур келди десек болот. 8-чи раундга старт берели. 8-чи раунд. 8-чи раунд. Чамдаңыздар, мүмкүнчүлүк барбы? Бар деп тура алабызча. Кечегиде менимче ушундай эле көрүнүштөн Сайкалдын командасы аракет кылып чыгып кеткен. 8-чи раунд. Александр Герасименко сиздерге каршы суроо берет Чувашиядан. Сиздердин назарыңыздарда америкалык бир агенттик тарабынан жүргүзүлгөн бир социалдык реклама десек болот. Сол жактагы сүрөттө эки улайган аксакал адамдар жана ортодо жашыраак бир бала отурат. Оң жагында деле эки улгайып калган аял жана ортодо бир жашыраак кыз отурат дейли. Эми сиздерге суроо. Бул социалдык компаниянын максаты эмне болгон жана бул кимдерге арналган Америкада? Минута кетти. Бул ушул кары кишилерге аябай кандай десем, кары кишилер жей турган нерсе деп балким эмне кылган, потому что кары кишилерге жагып атпайбы? Кандай? Бул кары кишилер дагы аябай тамшанып жей турган же болбосо кары кишилерге жагып турган нерсе рекомендовать этип атат. Рекомендовать бирок ортодогуларга эмне жакпай атат анда? Булар жаш болгондугуна байланыштуу, буларга жакпай турган бир нерсе карылар менен жаштардын ортосундагы. Социальный реклама экен да мындай. Эме эмесин балким ол жерде жаш көрөт, ачуу нерсе жаш көрөт эми кырлышкелер ачуу го. Бияка кетип карап отурат. карасаңыз азыр бул жерде экөө тең жегизден балага берет ортодогугачы. Мен ойлодум ошол сен айткандай тиши болбой сен же дегендей кылыппы. Анан типа жегиси келбей отурган. Бул жакта алардын тиши болуп атпайбы? Жок, тиши бар да, типа протез деген сыяктуу да. Жок, антип айтайын десем, бирок бул жактагысынын суюктук болушундай бирдеме болуп атпайбы? Анын тишке андай тешеси деле жок болуп калат. Колундагыларын карасаң, колунда бул жакта кетип турат да точно. А бул жакта ачуу нерсе. Бир сузумдук эмеспи? Оюңуздарды айтып бериңиз. Эмне келип атат? Сузумдук. Жок, кололордун экиси эмеспи? Аралаштырып жейсиң деген сыяктуу нерсе. Кололордун Вредностьтарды аз жегиле? Или бирок Убакыт бүттү. карама каршы болуп калабы? Убакыт бүттү. Рыскүл. Жооп бересиздерби? Урматтуу алып баруучу, сурооңузду дагы бир жолу кайталап кое аласызбы суранычы? Сиздер көрүп турган социалдык реклама Америкадагы бир агенттик тарабынан түзүлгөн. Жана бул жерде көрүп турганыңыздардай таптакыр жаш курактары туура келбеген көрүнүштү көрсөк болот да. Эки аксакал бири-бири менен мындай сүйлөшүп атат, бирок ортодо жигит эч нерсени түшүнбөгөндөй отурат. А бул жакта деле ортодогу кыз таптакыр эле мындай маани бербей атат да. Аркасындагы турган эки улгайып калган энелер бири-бири менен мындай сүйлөшүп аткандай. Бул агенттиктин иши эмне? Эмнени социалдык компания жүргүзүп жатат буларчы Америкада? Урматтуу алып баруучу, бонус. Кетти бонус. Экөөнү бириктирүүчү да мына себеби
кетчупка кошуп жейсиң го мисалы Турак киришкенечи тамактануу экөөнү эмеспи? бириктирүү да мына жаштар Тура тамактануу Экөөнү кандай болгондо бириктирүү, эмне бириктирүү? Агент деп атат бул жердечи. агенттик эмне иш кылып атабы? биз жолуктук деген бар го казактарда ошол сыяктуу Жок, кандай бириктирүү ошону түшүрсөңүздөр. деген максат болот. Жок, бул жакта бул сүрөттө жалаң актан, бул жакта кара теридеги адамдар турат. Ошону Мындай да, карасаңыз, канатка караң мына жерде. Экөө тең тамакты сунатат, бирок жебей атат да. Мисалы, турак тамактансаң, мисалы, мындай көбүрөөк жашайбыз, ошон үчүн да күлүп жыргап жүрөбүз деген маанидеби депчи. Жакшы да идея болуп атпайбы? Ошол тате бул жерде. Ушул экөөнүкө тең вредность болуп атпайбы? Типа өзүн мындай кыйнабастан, мындай туура тамактанып, адамдар өзү жалкоо болот го, мындай тест атындарды жеп кое беребиз го, вот ошого туура тамактанса все жакшы болот деген. Деген темачы жок го дейм, тамак деген тема мына Реклама агенттиги болуп эмне атат. иш кылат деп атат го, балким еще социальный реклама. Типа, балким тааныштыруу. Социальный реклама. чынайы эле. Анда эмнеге ону чоңдор сүйүнбөй атат, жаштар сүйүнүп атат? Жаштарды тааныштырып атышпайбы? Жаштар Жаштарсыз, мисалы жаштар өзүбүз деле тааныша алабыз да, ого чоң адамдардын кереги жокчу. Эгер чоң адам сендер көз Жаштар азыркы учурда чоң адамдар болсо бөлөк нерсе да, мындай ойлосоңуз, чоң адамдар жашап атат, эми таанышсын дейт да. Биз мындай алтымышка чыгып калсак бир дегенде. Рыскүл, ушул бар айт. ким жооп берет? Урматтуу алып баруучу, бул акыркы суроого мен өзүм жооп берсем. Мхм. Бул жерде көрүп жатканыңыздай кары кишилерге жагып, бирок жаш адамдарга жакпай атканын көрсөк болот. Аралаша албай атат да? Ооба, Кошула албай атат. аралашпай жатат. көрүп Ооба. атасыңар. Жана ушул жерде булар кандай десем, же ушул туура тамактануу менен көп убакытка кандай десем, көп убакытка чейин жашай аласың. Деп атат, Туура тамактануу менен көп убакытка чейин жашай аласың деп айткысы келип атат. Жооп кабыл алынат, туура жооп. Жап-жаш болуп эле, жашы жетпей, турмушка чыгып кеткен адамдарга, мындайча айтканда, эрте кош бойлуу болууга шашпагыла деген, мындай эрте турмушка чыгып кеткен үй бүлөлөр бар, үй бүлө куруп алгандар бар да. Мына кыз менен баланы карап тура турган болсок, булар эрте эле ата эне болуп алган. Бирок эрте ата эне болгону менен булардын түшүнүгү жаш баладай боюнча калып кетти деп атат. Караңыздар, могу ортодогу кыз лото ойноп атат. Бул жердеги жигит болсо эмне кылып атат? Тамак иче албай атат да, мындайча айтканда. Өз убагыңарда, мындайча айтканда, турмуш убактысы келгенде гана баш кошуп, мындай өзүңөрдүн убагыңар менен карыгыла деген. Эрте эле ата эне болуп алганга шашылбагыла деген ушундай бир рекламалык компания болгон. Балким сиздин экинчи оюңуз бир аз жакыныраак болчу. Ушундай. Урматтуу команда 6-2 эсебинде бүгүн жеңилип калдыңыздар. 6-2 эсебинде команда текке каршы жеңилип калды. Кол чаап коелу, оюн үчүн команда аракет кылды эми колунан келишинче. Дагы бир айланпага алып кетти бул команда. Ушун менен жазгы сериянын акыр жактарын ойнойт. Ушун менен бул команда оюн жыйынтыкталды. Урматтуу Ордо телекөрүүчүлөр, оюн эми негизи орто деңгээлде болду. Канат мырза аябай жакшы баштады. Канат мырза да бүгүн интуис аябай иштеди. Интуиса биринчи суроодо биринчи раундтан башталды. Жетпей калды, бир 90% аракет кылып, 100% аракет кылганда айнек табат болчу. Экинчи суроону алып берди. Командадагы албетте жаңы оюнчулар бир аз командалык аура болбой калды да. Ошондуктан ар бир оюнчунун орду болуш керек. Дайым талашып, тартышып, оюн айтып, Авраам Линкольн жөнүндө суроо аябай жакшы. Бул Авраам Линкольн жөнүндө билебиз. 1961-жылы, 62-жылдары. Бул билесиз, мындай түндүк түштүк, анын катарын бай кедей, анын катарында кара денелүү, ак денелүү деген бөлүнүштү Америкада жок кылган. Ошон үчүн буга кол салып, олигархтар эмне кылган? Буга кырсык учраткан, дүйнөдөн кайтканда орду чоң. Бул дүйнө эли үчүн, Америка эли үчүн, албетте бул сыр жашырган үй бүлөсү үчүн, бирок президентке шайлоо коюп атканда өзүнүн өздүк маалыматы коомчулукка жеткен. Ушул боюнча суроо мен эң мыкты деп айтам. Жаштарга айтабыз, Америка жөнүндө, дүйнө эли жөнүндө, өзүнүн улуу инсандар жөнүндө тарыхын билип жүрүш керек. Экинчиден, Канат мырзаны жигердүү
ойноду десек болот. Команда капитаны дагы аракет кылды, бирок башка командалар дагы кичине аракет кылсын. Мавлида кыздардан бир аз жандуу ойногон аракет кылды. Рахматжан. Рахмат. Жеңилип калуу же жеңип кетүү бул кийинки маселе, бирок команда жандуу ойнош керек. Эске аласыздар деген ойдомун. Албетте биз оюндун соңун шириндиктер менен жыйынтайбыз. Анда бар болчу шириндиктердин студияга алып киребиз. Адал таттуу дайыма жаңы гана сиздер үчүн. Ушуну менен урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин бүгүнкү 5-тур соңуна чыкты. 6 кесимде команда жеңилип калды. Билерман Ордо ар дайым сиздер үчүн эшик ачык, мыкты суроолор күтүп кала бермекчибиз. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум.